Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн күнүгө ишемби, 17-март. Бишкектеги Пригородный мал базарындабыз. Уйлар жакка келдик. Караңыздар. Байке, сиздики булар, торпоктор канчадан сурап атасыз? Алдым мен. Алдыңызбы? Канчадан алдыңыз? 32. Иә. Кургач. 32. Наркысы? Кайсы? Нарк жок, анысы эмес, могул эле бирөө. Бул экөө. 37ден, э? Жакшы. Не болду? Бул кимдики экен? Бул канча сурап атасыз? 130. Ассалому алейкум. 130 000. Канчанын сүтү бар? 15 литр бар. 15 литр сүтү бар. Канчанын сүтү бар? Бооз, бооз эмес. Азыр точно айта албайм. Ичиндеги экинчи болуш керек. Бирди тууган. Берди тууган, э? 130 000 сом. Караңыз, төртүнчү тең иштейби? Бешинчиси иштебейт окшойт, э? Жакшы, мына 130 000 сом. Айтыңыз номер. 0778. 0778. 85. 85. 75. 75. 14. 14. Ушул номерге чалсаңыздар, ушул эмес, ушул номерге чалсаңыздар болот. Каякта турат бул үй? Озерный. Озерныйда. Дагы барбы, жокпу үйдө? Жок, ушул эле, бир эле баш. Бир эле калыптыр. Кимдики экен? Мына 85 000. Торпок отдельно да бул. Чоң үйдүн баасы эле 85. 85 000 сом. Базар аламы деген канал. Караңыздар. Меники. Канча сурап атасыз? 110 000. 110 000. Канчанчы туут бул? Төртүнчүсү бул жерде жаткан. Төртүнчү. Үчүнчүсү. Үчүнчүсү экен. Канча сүтү бар экен? 15 литр сүт берет. 15. 15, 16 литр сүтү бар экен. 110 000 сом. Караңыздар. Болор 100 болот экен. Ол кимдики экен? Канча сурап атасыз? Бооз экен, э? Канча сурап атасыз? 90 000 сом. Канчанчы туут бул? 100 000 экен. Ичиндегиси 4 ай болуш. 4 ай болсо, канча литр сүтү бар? 17, 18. 17, 18, 100 000 сом дейт. Мына караңыздар. Ээлери жок экен. Элита уйлар. 170. 170. 170. Молодец, Ассалому бул алейкум. блогер келди, тартат азыр. Бул блогерден толк жок. Кандайсың? Канча туруп атасың? Азыр, азыр. Алдынан, артынан, ар жагынан тартчы муну жакшылап кагылып. 90 деп атамыз. Жакшы үйдү жакшылап тарт. 90 000, э? Ээсин кошо тарт, мына барасың кошо. Канча сурап атат экен? 170 туруп атыптыр да. Маратты да кошо тартсаң. Канча литр сүтү бар экен мына? Сүтү. Жел. 3 күн сабап айданан алып келет да. Ого, мынча иш. Толо го сүт. Канчанчы туут бул? 100 000 сом экен. Үчүнчүсү курсакта. Үчүнчүсү 15 курсак. литр сүт гарантия. 15 литр сүт гарантия. Кога койгон эмесмин, укол менен аттыргам. Осеменение, а, ручной. Мына Экөө тең 4 айлык болобуз. Жакшы. 4 айлык бооздар экен. Бул канчанчы туут дедиң? Бул төртүнчүсү курсакта. Наркысы үчүнчүсү курсакта кара. Сокулукта турат, а булар, э? Кулукта турат. Ол телефон чалып сүйлөшсө болот да бул. Болот телефон. Телефон номерди айтам. Телефон номер 0707 707 56 20 31. 56 20 31. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Букадан качкан эмес бирок. Только осеменение болгон. Жакшы. Сокулукта турат Буга ушул 15 үйлөр. литр гарантия берем. Бербесе алып келип берет. Ана Мунусуну 13 литр гарантия. Даңган сүйлөдүм, караңыздар. Соода болуп атыптыр бул, э? Канча туруп атасыз? 120 сурап атам. 120 000 сом. Соодасын бузбайык. Сиздердики эмеспи? Ээси жок. Могу боозу. Кимдики? Сиздикиби? Канча сурап атасыз? Я. 170 000. Эмне деген порода бул? Голштин? Голштин. 8 айлык бооз. 170 000 сом. Мынасы кимдики экен? Бул 85 миңге. Сом. Мыналар кимдики? Канча сурады? 145. Бооз, а? Иә. 8 айлык бооз. Канчанчы туут бул? Төртүнчү туут. 8 айлык бооз, 145 миң. А бунусучу кимдики? Токол уй экен. Ээси жок. Байке, сиздики эмес бул? Ээси жок. Олар кимдики экен? Сиздики эмес? Канча сурап атасыз? Музоо мененби? Музоо менен 115 миң сом. Канча литр сүтү бар мында? 15. Мына да сиздикиби? Иә. Чоң экен. Сүтү толо экен. Иә. Бул бооз уй бу. Бооз экен. Тууйт окшойт жок. Мынасы музоолуу экен. Мында ээси жок. О, кимдики экен могул уй? Ушул жерден сурайм. Могу уй кимдики, карагыла. 135 музоо менен. Мунусучу? 155 музоолор менен, а? 135, 155. Соода болот, мешать этпейик. Ассалому алейкум, канча сурап атасыз? 100 миң. Музоо менен, а? О, реальный баа. 100 миң сом. Сиздики эмеспи? Бул канча сурап атасыз? Кунажын экен, а? А, кунажын. Бул немеден келди? Пакистандан алып келдик. 250 сурап атам. Эмне деген порода? Порода да. Пакистанский порода. Бул Пакистан. эгизден туат. Анан Алтайдан дагы бир туат. Ой, эмне деген? Дагы туат. Эгиз тууй ушу. Алтайдан дагы туат. Алтайдан. Пакистандан келиптир бул уй. Эртең менен 18, түштөн кийин 12 берет. 30 берет. 3 айлык барбы? 30 литр берет экен. 30 литр берет экен. Алтайда кой катары да бул. Кой катары тууйт экен бул уй. Бул породасы эмне деген порода? Пакистанский да эми кыскасы. Порода мындай. Уй кой аралаш деген. Жок, пакистанский экен ушундай. Анан эмне Алтайда туруп. Билбейм, самолет менен жүктөп келдик, мына ушу алгандар ошол. Самолет менен келиптир Пакистандан бул уй. Ичинде канча кармайт экен? 250 000 сом пакистанский уй. Эл кетсин, экөөбүз сүйлөшөбүз. Макул. Бул канчанчы туут, байке? Биринчи туут да, азыр биринчи туут. Биринчи туут. 250. Биринчисинде эле эгиз туруп салды. А бирди тууганбы уже? О, симментал кимдики экен? Аркы меники. Канча сурап атасыз? Аны 120. Боз туйундап калды. 120 000. Канчанчы туут? Бешинчи туут. Бешинчи туут экен. 120 000 сом. Бооз. Булар да бешинчи тут. Канчадан сурап атасыздар? Пакистанский эмес, кыргызстанский. Кыргыз. 6 айда эмес, 9 айда туу. 6 айдан. 9 ай 9 күн дегенде. Бирден эле туйбу? Ай, бирден эле туйт. Жакшы. Канча айлык болот бул азыр? Мунусучу? Ал союла турган. А, эткеби? Канча сурап атасыз? Семиз. 100. Наркысы кимдики? Ал меники эмес. Жакшы. Канча сурап атасыз? 95. 95. Канчанчы туут? Төрттү. Төрттү туут ичинде төртпү? Боозбу? 3 күн болду качканына. 3 эле күн болду. Канча литр сүт бар? 16, 15. 16-15 литр сүт бар экен. Гарантия. Гарантия дейт, караңыздар. Канча болду экен, байке, бул? Чоң экен. Музоо мененби? Канча литр сүт бар? 5 литр сүт бар. Мында 20. Бу да 15пи? 15 литр. Канчанчы туут бул? Токол экен. Үчүнчү баласы. Үчүнчү. Мынау торпок кайсысыныкы? Бул мунуку. Мунуку ар жагында. Буда канча литр сүт бар? 20 литр. 20 литр. Канчанчы туут бул? Төртүнчү баласы. Канча сурап атасыз буга? 180 сурап атабыз. 180? 180. Эркек. Жакшы. Баласы эркек экен, 180. Бул да баласы алына турганбы? Буга канча сурап атасыз? Кандай? Буга канча сурап атасыз? Буга 120 сурап атам. Буга 120. Кичинерээк экен, а? Каякта? Кара Балтада турат экен уйлар. Телефон номер айтып коюңуз. 771. 0771. 20 58 60. 20 58 60. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Музоолуу уйлар. Кичине уй экен. Канча экен, байке, бул? Музоосу менен, э? Канча литр сүт бар? 12. 110 000 сом. Музоосу менен. Булар кимдики? Соода болуп атабы дейм, а? Мешать этпей эле коелук анда. Музоолуу симменталдар. Тартып берели, канчадан экен бул музоолуу бар? Музоолуу уйлар. 130, булар 130. 130. Баалар бар да. 130 бар. Музоо менен 130, э? Канчанчы туут бар? Жерде беш баш, үйдө хам бар. Жок, канчанчы туут? Биринчи туут кунажындар экен да? Мыналар үчөө кунажын, экөө экинчи тууч. Мына менен акча керек. 130дан, э? Каякта турат булар? 110. Немеде турат? Ордо. Ак Ордодо. Ак Ордо шаардабы? Шаарда, блатнойлор. Блатнойлор. 29 26 40. 0729 26 40. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Симментал музоолуу уйлардын Сокулук ээси. көчөсү, үй номери 5 В. Сокулук көчөсү, үй номери 5 В. А наркысы кимдики экен? Ал дагы ошо. Чогуу. Бул канча сурап атасыз буга? 110 алам. Бул 110. Ал да биринчи туут экен, э? Биринчи туут. Жакшы, жакшы сатып алыңыздар. 35 000 сом, а? Мактап мактап туруп булар. Бурдук телефон номерин. Бул чоң экен, канча айлык экен буга? 2 ай. Муз сарысычы? 6000. 6 күндүк урук. Жок, эркек экен бул. Бычок, эркек. Уюмчу, уюм. Уй 70 000 сом, а? Жакшы. Достор, видеону аяктайбыз. Видео жакса лайк, суроолор болсо комментарийде калтырсаңыздар болот. Каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн Бишкек шаарында Пригородный мал базарындабыз.